Бул эле редакциябызга өзгөчө коноктор келишти. Алар бизден жаңы жыл майрамынын сыйкырчысы болгон кызыл чапанын кийип аксакалын жайкалткан Аяз атага өзүлөрү жазган каттарды жеткирип коюубузду суранышты. Анда алар жазган каттарга көңүл бурсак. Алгач эле 5 жаштагы Азимбек Калантбек уулу Аяз атага катын саламатсызбы деген сөз менен баштады. Ал башкалардан айырмаланып, Аяз атадан өзгөчө белек сурагандыгы баарыбызды таң калтырды. Саламатсызбы Аяз ата? Жаңы жылыңыз менен. Менин атым Азимбек. Нокия телефон белек кылыңызчы. Азыркы барыңызчы. Азимбек. Мен ушинтип Азимбек катын жазып болгонсун, каты куру болбосун деп өз өнөрүндө көргөзүп берди. Аяз ата келет деп биздин күткөн чагы бар. Жүргүлө балдар жүргүлө, ёлка турат тигилейди. Кол кармаш бордайбыз, кошо билеп чургайбыз. Жаңы жылыңыз менен. Балалыктын балдай ширин доорун сүргөн балакайга албетте оюнчук кызык. Мына ошол кыялындагы оюнчукту сурап, өзүнүн гана эмес бөбөгү Байэмирдинди атына кат жөнөткөн ырчы Сезбек Исканалиевдин курчактай кызы Искеналиева даткайым. Салам кат. Саламатсызбы Аяз ата жана Аяз кыз. Биз сизди аябай күтүп жатабыз. Бөбөм экөөбүз көп белек алып келиңизчи. Мага аптечка. Мен бөбөм Байэмирге оюнчук эшек дам сыздык менен күткөн даткайым. Ызгар кыш аппак айлана түгөнгөн эчак алмалар мындай мейилип шактарды мөмөлөп турат каргалар. Кийинки кезек Болотбек уулу Адилетке жетти. Ал ар ойлонуп, бери ойлонуп отуруп, өз каалоосун кагаз бетине түшүрдү. Саламатсызбы, Аяз ата. Мен жаңы жылды аябай жакшы көрөм. Мен баягы кичинекей Адилет 5 жашка чыктым. Апама жаудан берип жатам. Үйдү чачпай калдым. Мен сиздин бек сурайм дедиби? Мага берек. Робот ончукту бериңизчи. Бирок баарындан да апамдын дайыма соолуу болушун каалайм. Апамды аябай жакшы көрөм. Апам калтайбасын. Сизди аябай күтөм. Мен Ачыбет. Апасынын картайбай сулуу бойдон калуусун тилеген Адилет Суперинфо гезитинин алтын балалык рубрикасында 8 сүрөттүн ичинен өзүнүн кызыктуу сүрөтү менен баш байгеге жетишкен. Аяз атадан уюлдук телефон белеке берүүсүн сураган өспүрүм кыз Анастасия Алексеенко. Ал 10 жашта. Анастасия Жал Кичи районунда жайгашкан балдардын социалдык адаптациялоо борборунда окуйт. Менин атым Настя. Мен Аяз атадан сотка суранам. Соткадан мен атам эжелер менен сүйлөшөм. Дани сурайсың Аяз ата бар. Кооз көйнөк. Муну ушинтип кичинекей бөбөктөрдүн бойтойгон колдору менен терең ойлонуп отуруп жазган каттары Аяз атанын дарегине жетип, ар бири өздөрү каалаган белектерге ээ болот деген үмүттөбүз. Бала эле эмес, ар бир адамдын кыялындагы ар бир аруу тилек орундалышын чын дилибиз менен каалап кетмекчибиз.